жеңілдетілген кредиттерді беріп атабыз 6% менен, бирок баарын бир жылда камсыз кылып коюу кыйын экен. Анткени биздин 500 миң фермерибиз менен дыйкандарыбыз бар. Анан баарына бир жылда бериш кыйын да, биз быйыл баштадык. Эми эмдиги жылы, аркы жылы да жыл сайын бюджеттен бөлүп берип кете беребиз. Ошентип бир 5-10 жылда анан кийин баарына жеткизе алабыз да. 3 жылдан берип аттык белек, по-моему, да, же 2 жылдык беле. 3 жыл, 3 жылдык кредиттерди 6% менен берип атабыз. Быйыл да бөлөбүз да.